Акылбек Жапаров министрлер кабинетинин фискалдык жана инвестициялык саясат боюнча кеңешинин жыйынын өткөрдү. Ал салык жана бажы жол жоболорун фискалдаштыруу боюнча мындан аркы иштердин маанилүүлүгүн белгилеп, өлкө президенти тарабынан коюлган стратегиялык долбоорлорду жана тапшырмаларды ишке ашыруу үчүн бардык ресурстарды мобилизациялоо зарылдыгын белгиледи. Андан соң финансы министринин биринчи орун басары Руслан Сүйүнәлиев 2024-2028 жылдарга фискалдык саясаттын негизги багыттарынын долбоорун сунуштады. 2024 жылы жалпы мамлекеттик сектордун бюджетинин же консолидацияланган бюджеттин ресурстары 600,7 миллиард сом деңгээлинде пландаштырылганын белгиледи. Отурумдун жыйынтыгы боюнча министрлер кабинетинин фискалдык жана инвестициялык саясат боюнча кеңеши айтылган сын пикирлерди жана сунуштарды эске алуу менен 2024-2028 жылдарга республикалык бюджетти түзүүнүн максаттуу көрсөткүчтөрүн камтыган 2024-2028 жылдарга фискалдык саясаттын негизги багыттарынын долбоорун жактырды.